документтер, пул менен кылтасың, пул менен. Пул менен сага кудай бар. Пул менен мастасың. Сен канча-канча адамды какшаттың? Көрөм кысат сени. Бул жаңжал 2 жылдан бери бүтпөй келет. Базар Коргунайыл өкмөтүндө жайгашкан жылкы багылуучу жай азыркы учурда жеке менчикке өтүп кеткен. 1997 жылы Тажи Мамат Орунбаев бул жерден 29 сотик жер тилкесин мамлекеттик каттоо кызматынын каттоосунун негизинде өзүн өткөргөн. Учурда 15 сотик жери гана калган. Кечээ күнү келип туруп, мынерде адвокатым менен отурсак айтып атпайбы? Эми сени кыйналып асын деп мынака каратып койдук жериңи дейт. Эмнеге каратып койдуп берем менин жерими? Муну жер мага карап калып берем. Менин мындай чызылган жерим жок да, мынакты каратып койдуп мага. Муну бетти. Бул жигит айыл өкмөтүнүн депутаты өзү. Өзүнүн ишинен, бийлигинен пайдаланып туруп, кызматынан пайдаланып туруп, көз регистри менен прокуратуранын өзүн жаап коёт. Мен барсам ушунун сөзүн сүйлөп коюп атат. Ал эми талаш болуп турган аймакта Абдулла Макановдун 4 гектар 60 сотик жер тилкеси бар. Мындан сырткары 15 сотик жер Тажи Мамат Орунбаевке карай тургандыгын билдирүүдө. Жер тилкесин атасына мурас калгандыгын да кошумчалайт. Энди мал колу кошуну менен тартыш болуяпты. Эмне себептен? Себеп bunlarda 15 sotik yeri var ege. 15 sotik gos register çıkarıp 15 sotik kazı koh verdi bunlarga. Мен шапаладажайынем эгелек кыяным жок. Тиешелүү документтерин көрсөткөндөн соң Абдулла мырза маселе боюнча башка түшүндүрмө берүүнү каалаган жок. Маканов Базар Коргунайыл өкмөтүнүн жергиликтүү депутаты экен айтылат. Ал эми мындай маселелерге жетекчилер көңүл бурушу зарыл экендигин билдиришет. Губернатор, аким, Базар Коргунайыл өкмөтү алар эмнени карап атат? Базар Коргунайыл өкмөтүнүн депутаты Абдулла ушул жерде саткан бала депутат да жолдо туруп тур. Түштүм. Абдулла, досум, бул кылганың болбойт. 2 метр жерге алабыз дедим. Мамлекеттик каттоо кызматында 15 сотик жер Тажи Мамат Орунбаевке катталгандыгын билдирет. Ал эми каттоо кызматы айыл өкмөтү жерди тактап алып келгенде ошонун негизинде гана каттап коюурун айтышууда. Макамов Катам Жан деген 2003 жылы 15 мартта Базар Коргунайыл өкмөтүнүн токтому турат. Токтомунда 4 гектар 60 сотик деп токтом чыккан. Фермерский хозяйствога деп. 4 гектар 60 сотик жери бүгүнкү күндө Катам Жанеке дүйнө салып кеткенден кийин баласына Абдулла Жан дегенге оправа наследство боюнча 4 гектар 60 сотик жер өткөн бүгүнкү күндө. Базар Коргунайыл өкмөтүнүн убактылуу башчысы бул чыр чатактан кабары жок экенин айтууда. Жер тилкелери жеке менчик болгондугуна байланыштуу аралашууга мүмкүн эместигин жүйө келтирет. Бул маселелер өзү эки тарап тең, бул менчик жерлер болуп эсептелет да, экинчи частное лицо деп коет орустар. Орусча тиги менчик тарап болгондуктан, менчик жер болгондуктан бул маселе эгерде одоно түрдө укук бузулук аныкталып аткан болсо же ошо болуп аткан болсо анда тиги укук коргоо органдарына кайрылыш керек болчу. Орунбаев деген Тажи Мамат Орунбаевдин 15 сотик жер тилкеси ким аркылуу Абдулла Макановго өтүп кеткендигин эч ким түшүндүрө албаган. Мындан улам арызданучу тарап бул ишти райондук сотко тапшырган. Азыркы учурда соттун жыйынтыгын күтүп жаткандыгын билдирет. Айбек Исабеков, Шерзат Эгембердиев, 7 канал.